Жолдошум мени менен жашайт, үч балабыз бар, бирок башка аял менен жүрөт. Анын да үй бүлөсү бар, анын өзүнүн күйөөсүнөн эки баласы бар. 3 жыл мурун менин жолдошумдан эгиз кыздары төрөлгөн, бирок күйөөсү билбейт. Күйөөм ал аялга кыздарына деп акча берип турат, белек бекчек берип каржылайт, вообще токтолбой атышат, токтолбой атышат. Жолдошумдун зына кылып жүргөн себебинен балдарыбызга залакасы тиеби? Жолдошум тооба кылган болсо, акырети жакшы эле болобу? Я Алла! Туугандар, эй, мусулман бир туугандар, мекендештер, жакшы угуп алайлы. Акыркы күндөрү угуп атабыз, маалыматтар келип атат, Бишкекте зына көбөйдү дейт. Жакшылык менен бүтпөйт эч качан. Пайгамбарыбыз айткан, пайгамбарыбыздын сөзүнө таянып туруп айтам, ант менен айтам, мечитте туруп, жакшылык менен бүтпөйт ушуларчы. Ушунча гостиницалар көбөйдү дейт, ушундай көбөйдү. Аялы үйүндө, күйөөсү иште, түштө деле ойлойт ал түндөсү деп, күндүзү деле зына болуп атат дейт. Же болбосо күйөөсү дагы башка жумушта, аялы башка жерде иштейт, ошол жерде чогуу иштеген бирөөсү менен дагы ушундай сүйлөшүп алган, тияка кетти, күндүзү эле зына. Туугандар, ыймандан ажырайсыңар, эй. Кудай сактасын, баарыбызды сактасын, үй бүлөбүздү, бала чакабыз, туугандарыбызды сактасын. Зынадан коркойлу, ыйман ажырап турат деп пайгамбарыбыз айткан. Бунун кесепети өтө жаман, кан менен бүтөт, кан менен бүтөт, кан төгүү көбөйөт деген пайгамбарыбыз айткан. Урпак бузулат. Кээ бирлеринин бала чакасы бар, кээ бирлеринин уже неберелери бар, ушундай зынага барат. Кудайдан коркойлу, болбоду өлүмдөн коркойлу. Кандай жашасаң да, кандай чырайлуу болсоң да, канча бай болсоң, канча бий болсоң дагы, баары бир өлөсүң да, туурабы? Каяка барасың? Ким дегендер өлдү го. Ленин, Сталин өлүп калды го. Хотя мынаны түшүн, мына жердегини узакка барбасаң дагы, ким дегендер өлдү, ким деген байлар өлдү, ким деген адамдарга чепуха, пайгамбарлар өлгөн дүйнөдөн. Ошо өлүмдү эстеп көр, караңгы көрдү эстеп, зынадан кайткыла. Абийир керек, абийир керек. Балаң билип калса кандай, кызың билип калса кандай, ата энең билсе кандай, күйөөң билип калса кандай, аялың билип калса кандай? Кичине бир утурумдук рахат үчүн сен түбөлүктүү дозокту сатып алып атасың да. Кичине утурумдук рахат үчүн шайтанга алданып, канча абийирсиздикке барып атасың. Бир бала айтып келди мага, ушундай көзүмдөн жаш алып айтып келди, толук маалыматтары менен. Тооба кылдым дедим, я Алла, тооба кылдым. Кудай сактасын, туугандар. Азыр мынаны караңыз, мына живой вопрос, живой суроо. Башка анын күйөөсү бар, бу менен дагы аялы айтып атат муну. Дагы аялдын боорукерлигин карасаң, эмне дейт? Балдарыма залакасы тийбейби дейт. Бир нерсе билип алган, а десе, буну кетирет да, тепкилейт да. Мынандай залымдар. Карагыла, залымга да ар бир күчтүн үстүнөн күчтүү бар. Андай эле кыйын боло бербе. Алла ушундай бүктөп коет, өзүң билбей каласың. Сактаныш керек, коркуш керек, туугандар. Мына эмне кара, жолдошум тооба кылган болсо, акырети жакшы эле болобу дейт. Энени карай, аялды карай, балдарына күйүп, дагы эле жолдошунун акыретин ойлоп тооба кылсын. Ким уккан болсо, эркекпи, аялбы, тооба кылган. Алла Тааланын берген жашоону татынакай өткөрөлү. Алла Тааланын берген жолдошту, аялды, жарыңыз, жубайыңыз, кожоюнуңуз, альхамдулилля, балдар бар, неберелер бар. Кичине абийир керек, бет керек, жүз керек. Айбан кылбаганды кылып, андай болбойт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, даже караңыз, пайгамбарлардын аялдары капыр болушу мүмкүн, зынакор болушу мүмкүн эмес. Алла Таала зынакор, кафырды ылайык көргөн боло берет депчи, бирок зынакорду ылайык көргөн эмес. Нух пайгамбардын аялы кафыр болчу, Лут пайгамбардын аялы кафыр болчу, түшүнөсүздарбы? Алардын никесинде, шариятында боло берет эле, биздин шариятта болбойт, аларда боло берет эле. Бирок бир дагы пайгамбардын аялы зынакор болгон эмес.